Саламатсызбы көрүүчү. Тумедиа телеканалы кезектеги иликтөөбүздү сунуш кылабыз. 2750 КАМАЗ көмүрдө эч кандай уруксаты жок, белгиленген координаталардан сырткары мамлекеттин жеринен казып алып чыгып кетүү бул кылмышпы? Эстеп туруңуз, дагы кайталайм. 2750 КАМАЗ кара алтын. Бул кара алтындын акчасын 3 сомдон гана эсептегенде 165 миллион сом болот. Андан канча салык төктү? Мамлекеттин жерин казууга ким макулдук берди? Биз менен сиздин байлыкты казып, пайда тапкан кайсыл компания? Алдыда баарын ачыктап айтып беребиз. Экранга жакыныраак келиңиз. Эгерде социалдык баракчадан көрүп олтурсаңыз, пикир калтырып, бөлүшүп койсоңуз, анда да жакшы болот. Прокуратурада бүгүнкү күндө 5 арыз түшкөн. Ошол жалпы 1 миллион 47 миң 700 сом. Алар миллиондогон акчалар чөнтөгүнө чыгарып кетип турушкан. Көмүр кендердеги мафиялар, катардагы жарандар дал ошол кара алтын компанияларын ачып иштете алышпайт. Ал үчүн кандайдыр бирактарында кайсыл бир күчтөр же болбосо чоң саясатчылар болуусу толук мүмкүн. Биз бүгүн чоңалайдабыз. Дал ошол көмүр кызган компанияларга байланышкан чуу али дагы токтой элек. Биз алдыда ошол чуулуу маселеге аралашкан көмүр казган бир компания жөнүндө айтып берген турабыз. Бизден алыстабай биз менен чогуу болуңуздар. Лунинг. Бул аталыштагы фирманы сиз укпасаңыз керек. Бул фирма Чоң Алай өрөөнүн тургундарына тааныш. Чоң Алай районунда дээрлик 10 жылдан бери жер алдындагы кара алтынды казуу менен алектенет. Мындан бир канча убакыт мурун фирманын чуусу чыгып, мамлекеттик органдар текшерүүгө алышты. Макшайдар аппаратынын жардамында канча көлөмдөгү жердин казылгандыгын аныктап, кылмыш иши ачылган. Жердин көлөмүн, көмүрдүн көлөмүн аныктоого Макшайдерге экспертиза дайындалып, Макшайдердин корутундусу чыккан. Общий жердин көлөмү 144 миң тонна болгон, бирок ошонун ичинен 55 миң тоннасы көмүр болуп эсептелип чыгарып берген корутусу. Тергөө жүрүү учурунда сентябрь айында ушул жылы ГКМнын башкы башкармалыгындагы тергөө кызматына делону алып, ошол жакта тергелип атат. Ошондо булар азыркы сиз айткан 144 миң тонна өздөрүнүн координатынан сыртка казып салган жер болуп атабы? Өзүнүн көрсөтүлгөн координатынан бөлөк жерден казылган болуп аныкталган. Ошондо мамлекеттин башка жерин казып салган, өзүнүн чегинен башка турабы? Лицензиядагы көрсөтүлгөн координаттан сырт бөлөк жердеги жерди казып алышкан. Анын келтирилген зыяны ушул жана сиз айткан 144 Макшайдердин корутуусуна ылайык ушул жогоруда айтылган көлөмдөр. Ош облустук прокуратурасынын берген маалыматына таянсак, сөз болгон компанияга белгиленип берилген жерден сырткары мамлекеттин жеринен 144 миң тонна жер кыртышын казып, анын ичинен 55 миң тонна таза көмүр алынган. Жөнөкөй эле математикалык эсепке салып эсептесек, орто эсеп менен көмүрдүн баасы 3 сомдон сатылган дейли. Бул учурда компания 165 миллион сом кара алтындан каражат тапкан. Биз салыктын башка түрлөрүн кошпогондо, киреше салык үчүн эле 16,5 миллион сом каражатты Лунинг компаниясы мамлекет үчүн төлөшү керек эле. Бизге негизиден Лунинг компаниясы 2013 жылдан бери ишмердүүлүгүн салыктарын төгүп баштаган. 2013 жылы 60 миң төккөн. Салыктын негизги киреше подоходналык, анан налог с продаж, анан несельхоз жер салыктарын, роялти, лицензия, бонус ушул салыктарын төгүп келет да. 10 жыл ичинде жалпы эсеби бар. Салыктын бар. Жалпы 1 миллион 47 миң 700 сом салык төккөн. 10 жылда. 10 жылда булар.
Мамлекетте бирдиктүү иш аракеттин жоктугунан улам салыктан качып көмүскө иш жүргүзгөндөр жүздөп саналат. Болбосо казылган, ташылган, сатылган көмүр, тендерге өткөрүлгөн кара алтындардын баарын жыйынтыгы бир чыгыш керек эле. Салык кызматы болсо алардын берген маалыматына таянып гана салык төгөт деп кол куушур олтурат. Эми бизде мындай биздин салык булар бизде учетный регистрацияда турат, негизи Бишкекте райондордун биринде налоговый регистрацияда турат. Ошол жактан проверкасын ошол жак болот. Бизден бул жерден көзөмөлгө алабыз, бирок анан казып кетти, мындай болуп кетти дегенди биз андай айта албайбыз. Биз себеби салыкта, мыйзамда мындай салык төлөөчү ал ишкер бизге отчетун берет. Биз ошону менен кабыл алып туруп, кийин проверкада кайра текшеребиз. Бул проверка биз тараптан болгон эмес. Биз проверка жүргүзө албайбыз буга. Лунинг компания менен сиздин байланышыңыз жокпу? Жок, жетекчисин деле тааныбайт экен, көргөн деле эмесмин. Биз мамлекеттик бажы кызматына кайрылдык. Бирок аталган кызмат муну каржылык сыр деп маалымат беришкен жок. Мындан улам компания 10 жыл аралыгында кайсыл өлкөлөргө кара алтынды экспорттогонун тактоого мүмкүн болбоду. 2013-2021 жылдар аралыгында Кыргыз Республикасынан жалпы суммасы 10 миллиард сомдон ашык, 5 миллион тоннадан ашык таш көмүр, брикеттер, акатыш жана таш көмүрдөн алынган кат отундун ушул сыяктуу түрлөрү экспорт болгон. Жылдар боюнча бөлсөк, 2013 жылы 254 миллион сомдон ашык, 155 миң тонна экспорт болгон. 2014 жылы 394 миллион сомдон ашык суммага 241 миң тоннадан ашык көмүр экспорт болгон. 2015 жылы 384 миллион сомго 236 миң тонна экспортко чыккан. 2016 жылы 511 миллион сом суммасында 340 миң тонна экспорт болгон. 2017 жылы 745 миллион сом суммасында 479 миң тонна экспорт болгон. 2018 жылы 1 миллиард 399 миллион сомго 761 миң тонна экспорт болгон. 2019 жылы 1 миллиард 933 миллион сомго 1 миллион 16 миң тонна экспорт болгон. 2020 жылы 2 миллиард сомдон ашык 986 миң тонна экспорт болгон. 2021 жылы 2 миллиард 485 миллион сом суммасында 1 миллион 61 миң тонна экспорт болгон. Салык кызматынын маалыматында миллион сомдон ашыгыраак гана салык төккөн. Элестетиңиз, 10 жыл аралыгында миллион сомдон ашыгыраак гана сумма. Бул расмий маалымат. Эми бул Лунинг компаниясы 10 жыл аралыгында Чоңалай айыл өкмөтүнө канча соцпакет сыяктуу төлөмдөрдү жүргүзгөнүнө кызыктык. Бирок айыл өкмөттүн орун басары компанияга тиешелүү документтерди атайын органдар алып кеткендигин айтып, толук маалымат берген жок. Лунинг боюнча бизде бүгүнкү күндө эч кандай азыр документтерибиз колубузда жок. Себеп бул органга өткөн документтердин бар. Ошол жакта жакында сот болот экен, тергөө иштери азыр данный момент жүрүп атса керек, биздин кабарыбыз жок. Биздин колубузда азыр эч кандай документ жок. Ооба бар. Бияктан жер адистерден полный ошол Лунингдин жерлерин көрүп, ошол жерден документтерин алган да. Жер адистериңиздер деле маалымат жок. Маалымат жок. Себеп документтер болмой сайын бизде маалымат жок да. Так маалымат жок. Ошол Лунинг боюнча бул окуя элдин арасында кандай арасыздыктар болот? Бул боюнча менин да так маалыматым жок. Себеп мен бул жумушка келгениме 2 айдын жүзү болуп атат да. Ошого элдин арасында кандай болгон, кантип болгонун жакшы билбейм мен. Эми бул фирманын кожоюндары кимдир деп кызыгып жатсаңыздар керек. Лунинг жоопкерчилиги чектелген компанияга 3 адам ээлик кылат. Алар Ман Чан Сяу, Ксио Миншен жана Шакиров Кубаныч Абидинович. Кызык, Шакиров деген ким? Анын Кытай ишкерлери менен эмне байланыштырат? Буга чейин Кубаныч Шакиров кайсыл же кандай кызматтарды аркалаган? Аталган суроолорго жооп издейли. Биз Кубаныч Шакиров жөнүндө маалыматтарды тактап жатып, анын ишмердүүлүгү менен бир туугандардын байланышы ачыкка чыкты.
Муну менен Т-Медиа редакциясы бир туугандарын беделине шек келтирүүгө кызыктар эмес. Болгону компанияларды аныктоо учурунда Шакировдорго тиешелүү болгон компанияларынын ишмердүүлүгүн жана алардын негиздөөчүлөрүн гана атадык. Шакировдордун арасында бул убакка чейин чоң кызматты ээлеген бир туугандары дагы бар. Кыргыз коомчулугунун оозунан түшпөй айтылып келген Кылычбек Шакиров бир учурда Кыргыз Алтын ишканасын убактылуу башкарган. Андан кийин Кыргыз Алтын ачык акционердик коомунун башкармалыгынын төрагасынын экономика жана финанс боюнча орун басары болуп иштеген. Бул убакка чейин 200 000 АКШ доллары менен айлык акы алгандардын катарында бар экенин айрым сайттар жазып чыгышкан. Мындан сырткары Шакировдордун дагы бири Шакирова Гульмира Абидиновна 2010 жылы Кыргыз Республикасынын финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматынын төрагасынын орун басары, 2015 жылы Кыргызстандын милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун директору кызматын аркалаган. 2017 жылдары фармацевтикалык камсыздоо жана медициналык техника департаментинин директору. 2020 жылы Гульмира Шакирова Бекелим Кыргызстан саясий партиясынан депутаттыкка талапкерлигин койгон. Шакирова Гульнара Абидиновна Чүй облусунун мурдагы прокурорунун орун басары. Ал Бегайым плюс жоопкерчилик чектелген коомунда негиздөөчүлөрүнүн бири. Шакировдордун ысымы экинчи борбор аталган Ош шаарында да таанымал. Анткени күн сайын бир нече шаардын тургундары анын ысымын атап, күнүмдүк диалогунда колдонушат. Ооба, Аскар Шакиров деген даректи уктуңуз беле? Эстедиңиз. Оштогу каз катар тизилген тамактануучу жайлар орун алган көчө ушул биз сөз кылып жаткан Шакировдун эң уулусу Аскар Шакировдун ысымына коюлган. Аскар Шакиров улуттар аралык жаңжалда каза тапкан. Ал Ош шаардык кеңешинин депутаты болгон. Ал эми Шакировдордун династиясы мамлекеттик кызматтан сырткары бир нече компанияларга ээлик кылат. Биз сөз кылып жаткан Шакировдордун эң башында Абидин Аксакал турат, калгандары анын уул кыздары. Абидин Шакиров белгилүү коомдук жана мамлекеттик ишмер, эмгек ардагери. Ал Шакировдук метод деген ат менен таанылган. Абидин Шакиров биринчилерден болуп, чет мамлекеттер менен бартердик негизде соода мамилелерди өнүктүргөн деген бейнеси менен белгилүү. Абидин Аксакал 2020 жылы каза болгон. Адегенде эле Абидин Аксакал өзү дагы Бегайым плюс жоопкерчилиги чектелген коомунун негиздөөчүсү болуп катталган. Мындан сырткары бул компанияда анын 3 баласы негиздөөчүлөр. Алар Шакиров Нурлан Абидинович, Шакирова Гульнара Абидиновна, Шакирова Эльмира Абидиновна. Инвестиционно-промышленная компания Маск Импекс жоопкерчилиги чектелген коомунда да Шакиров Аскар Абидинович, Шакиров Кубаныч Абидиновичтер негиздөөчүлөр катары көрсөтүлгөн. Арсан Company Ltd жоопкерчилиги чектелген коомунда кайрадан эле Кубаныч Шакиров негиздөөчүлөрдүн бири. Муну менен эле токтогон жок. Ян Хуан жоопкерчилиги чектелген коомундагы 12 негиздөөчүлөрдүн 3-өө кайрадан эле Шакировдор. Алар Шакиров Калдар Кубанычевич, Шакирова Айжана Кубанычевна, кайрадан эле Шакиров Кубаныч Абидинович. Ал эми Ош Импекс терминал жоопкерчилиги чектелген коомунун директору жана негиздөөчүлөрүнүн бири катары Шакиров Кылычбек Абидинович көрсөтүлгөн. Кайрат жоопкерчилиги чектелген коомунун негиздөөчүсү да Шакиров Кылычбек Абидинович. Эми биз сөз кылып жаткан Лунин компаниясына кайрадан кайтып келели. Анын директору катары Ксюн Миншен аттуу жаран көрсөтүлгөн. Негиздөөчүлөрү Ман Чун Сяо, Ксюн Миншен, Шакиров Кубаныч Абидинович аттуу жарандар. Компания бул убакытка чейин мамлекеттик сатып алуулар порталынын бир канча тендерлерге катышкан. Политмер.kg сайтында Лунинг минералдык ресурстар коому 2012 жылы 18 апрелде катталганы көрсөтүлгөн. Аталган ишкана 2015 жылдан 2017 жылга чейин мамлекеттик ишканалардан баштап мектеп, бала-бакчаларды көмүр менен камсыз кылуу үчүн жарыяланган 9 тендерге катышкан. Бирок 2017 жылы 170 000 сомдук тендерди гана уткан. Катышкан тендерлердин дээрлик бардыгы Чоң Алай жана Алай аймагындагылар.
Бир туугандар жана алардын аттарына жазылган фирмаларды көрдүңүздөр. Негизинен Шакировдардын үй бүлөсүндө бир канча фирмалар бар. Эми Лунинг жоопкерчилиги чектелген компанияга кайтып келе турган болсок, райондук прокуратурада бир канча арыз даттануулар бар. Мындан сырткары Лунинг жоопкерчилиги чектелген компаниясы тарабынан Чоң Алай районунда 4 гектар жерди иштетүү боюнча да даттануулар прокуратурага келип түшкөн. Бизде азыр прокуратурада бүгүнкү күндө 5 арыз түшкөн. Ушул Лунинг ЖЧК тарабынан, анан кийин могу элим үчүн, анан дагы бир жарандар өздөрү да кайрылган. Ушул боюнча азыркы күндө ушу 5 арыз каралып атат. Азыркы күндө жыйынтык элек мисал боюнча, могу Лунинг боюнча кайрылуусу бар. Бул боюнча жыйынтыктаганбыз. Анткени себеп дегенде ошо Лунинг деген көмүр ишкана ЖЧК 4 гектар жерди ошо база катары колдонуп жүргөн экен. Ошо базага отургондо биз текшерүүдө жыйынтыгы боюнча ошо трансформация 2013-жылда болсо, жанагы временный пользованияга 20 жылга алып, бирок 2013-жылда берип кеткен экен. Ал факты боюнча азыр биз иш козгодук. Жанагы временный пользованияны жокко чыгаруу жөнүндө маселе азыркы күндө биз сотко доо арыз менен кайрылганбыз. Бул иш боюнча ушундай факты боюнча. Анан башка фактылар боюнча могу эмелер боюнча ЖЧК директору МТН Кен деген кайрылуусу бар. Жакып Мирлан Токторбаевич деген кайрылат. Азыркы күндө текшерүү жүрүп атат. Анын мөөнөттөрү бар, мыйзамда көрсөтүлгөн. Бул убакка чейин Лунинг компаниясы казып келген жер тилкелердин айрым бөлүгү мамлекетке өтүп, Чоң Алай мамлекеттик көмүр ишканасы ал жерде көмүр казуу иштерин жүргүзүшүдө. Пилоттук негизде иш жүргүзүп жаткан мамлекеттик компанияга да бир топ тоскоолдуктар болгонун жана бул ишке криминалдык чөйрөдөгү адамдардан тарта мамлекеттик кызматкерлерге чейин байланышып, чейлешкен система жаралып калганы айтылууда. Мен да бир жолу айтайын, бул жерде Лунинг компаниясы менен бир нече компаниялар келишим түзүп иштешкен. Бүгүнкү күнгө чейин ошол компаниялардын кызыктары болуп атат. Анткени себеби бул жерге биздин элдин айтымында тиешелүү документтерди дагы элдер подтверждение кылып беребиз деп атат. Мен буга чейин иштеген эмес. Мен элдин маалыматы боюнча, ошол карапайым элдин арасындагы айтылган сөз боюнча 100 000 тоннадан ашык бир жылда ташып кеткен. Бул 2020-21 жылдары. Бирок ошол эле маалда налогко 7800 гана тоннаны регистрация кылган. Калганын бардыгын алып кетип турушкан. Бул жерде көмүр экен десе ойлоп калыштык мал. Көрүүчүлөргө маалымат иретинде айтып кете турган болсок, бул жерде 70-80% ары майда көмүр чыгат. 20%га жеткени, жетпегени бул ири көмүр чыгат. Муну тактап коюш керек. Муну элдерге ошол эле маалда бир сомдон кээ бирөөнө бекер беребиз деп элдин абдан башын айландырышканда калгандардын бардыгын булар миллиондогон акчалар чөнтөгүнө чыгарып кетип турушкан. Бул жерде чорныйлар да аралашкан, красныйлар да аралашкан, баары аралашкан. Азыр ошолордун тамагын буулгандыгы үчүн, кээ бир адамдардын кызыкчылыктары жокко чыккандыгы үчүн кароолоо иштерин жасап атат. Бул боюнча Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин башкы башкармалыгы бүгүнкү күндө иш алып барууда. Бирок толук жыйынтык чыга элек. Казынанын көлөмүн көбөйтүүчү каражаттар кимдир бирөөлөрдүн сол чөнтөгүндө солонуп жатканы өкүнүчтүү жагдай. Ал эми бул иш боюнча бүгүнкү күндө кандай иш-аракеттер болуп жаткандыгын билүү максатында Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз катчысына байланышканыбыз менен ар кандай шылтоолордон улам бизге маалымат берген жок. Татка мен жооп ала элекмин. Жооп алар мен сага жиберем. Биз башында сөз кылган 55 000 тонна же 2700 КАМАЗдан ашуу мамлекеттин кенин казып алгандарга юридикалык баа берилер. Бирок мурунку президент Сооронбай Жээнбековдун тушунда демилгеленген санариптештирүү толук жолго коюлбай жатканы мамлекеттик кызматкерлердин дагы кызыкчылыгын. Анткени 55 000 тонна көмүрдү казгандан сырткары ташып келүүдө транспорт министрлигинин алдындагы салмак көзөмөлдөө жайы, сыртка жүктү алып кетүүдө бажы кызматы, ички базарларда сатууда салык кызматы, деги эле ондогон кызматтардын баарына
онлайн көзөмөлдөнүп турса, баары бир базага чогулса, салык төлөбөй киреше тапкан акчалар ачыкталар беле. Өлкөнүн байлыгын каалагандай казып, сатып пайда көргөндөрдү калкалаган ак үйдө кургоочулары чыкпаса болду. Биз сөз кылган Luning компанияларынын негиздөөчүлөрүн издеп маалымат алууга жасаган аракетибизден тыянак чыккан жок. Эгерде аталган компаниянын берер жообу болсо, биз аны чагылдырууга даярбыз. Урматтуу көрөрман, сиз эгерде биз менен байланышууну каалап, кандайдыр бир көйгөйдү айткыңыз келсе, бизге байланышыңыз. Кайрадан сиздер менен көрүшкөнчө аман туруңуздар.